просто на месте стоял, все чайно перебирал. Степные нервы. Конечно, мен ушул көптөн бери угуп жүрөм бул дзюдо Барбарос регионалдык академия деп баягы жакшы регионалдык турнирдер өткөздү. Бирок буюрса ушул мына уже биринчи уже жеңиштерин берип баштады. А мен ишенем, биз эркек балдарыбыздагы, кыздарыбыздагы менче буюрса бир жакшы бир дем алып алсак, жакшы дем алып алдык. Уже үмүттөндүк. Мен мына тижин айтсам, мен дзюдодон биз баары сен күрөш болуп калдык. Болуп күрөш болуп. Классикте болуп калдык. Анан азыркы ушунда дзюдо бул сен элиңе мына сөөгүн агаттың дем Кыргызстан. Вот то, что вот Софа, ты спела вот эти песни, ты, наверное, петь не умеешь, Эрлан. Пробуй, что сөздөрдүн мааниси, что сени неменге жаралган деп. Вот это слова ты спела песню, которая на самом деле поет и чувствует. Азим этим бизден руководство, бизден федерация, бизден мамлекетке ошондо бизге условия кылып берип турганда бул бир гана мен жеңиш эмес, бул бүткүл Кыргызстан жеңиши, биздин федерациябыздын жеңиши, тренерский штабка чоң рахмат, чоң ыраазычылыгымды айтам. Биздин глав тренер Юнусов Акылжелил агайга, улут баштыруучубузга,
өзүн лично тренери менен командирчиге бүткөн ошо тренерский штаб менен жана биздин айтып кетмекчимин Бетбек Смаулов, Алишер Бахтур Насыровна эжебиз бар. Ошол бизге аябай көп мындай бир кызмат кылып, ошондой бир чоң жетишкендиктерге жетишип атабыз. Баарыңыздарга чоң таажим. Атайын, бул эң биринчи менен поддержкам. Ар дайым мени бүт жактан колдоп келет. Не болбосун, кандай проигрыш болбосун, жеңиш болбосун, дайыма мага бир гана жакшы сөздөрдү айтып, чоң рахмат, президенткен чоң ыраазычылык. Бул жолдошбек Асанбекке жок болсо, мен мындай жок болмок эле деп ойлойм.